Медиа Хабка Кореяда иштеген Кыргызстандын жараны Алымбек уулу Кубан кайрылып, корей жаранына 1 миллион доллардан ашуун акчаны алдатканын айтып арызданды. Анын айтымында, бул акчалар кыргызстандык ишкерлерге тиешелүү, анткени алар бул жактан акчаны которуп, ал эми Кубан болсо Кореядан накталай алып берип, бул акчаларга ошол жактан машина жана телефондорду алып жөнөтүп турушкан экен. Анда эмесе биз азыр Кубан менен түз видео аркылуу байланышып, окуя кандай болгонун баштан аяк сурайбыз. Окуяны башынан айтып берсем, бул Чо Ихён менен биз 2023-жылы ноябрда таанышканбыз. Телефон менен, башында телефон менен иштеп жүрүп, постоянно телефон бизге алып берчи, биз ага акча берчик алдын ала наличныйчы, корейский вон менен. Ошентип иштеп жүрүп, убакыт өтөт, убакыт өтүп, 24-жылы болуп, 24-жылы апрелде ушу обменканы иштетели деп сунуш кылат болчу, курстарды берип. Анан ошону менен иштеп жүрүп, обменканы да иштеп кетебиз, телефон менен да иштей беребиз, клиенттер көбөйөт. Обменкада ошондой эле машина менен иштеген, телефон менен иштеген кыргыздардын, биякта мигранттар Кореяда, ошолорго обналичка алып берчикпиз. Алар болсо 10 саат, 12 саат күтүшчү, биз да акчаны ошончо күтчүк да. Демек, Кыргызстандан акча жөнөтсө криптовалюта менен, сиздер ал жактан наличный чыгарып берчүңүздөр, э? Наличка чыгарып берчик да. Биз ошондо Кыргызстандан лицензиясы бар обменкалар которчу бизге акчаны. Биз бияктан Чо Ихёндон сураганбыз: лицензия барбы, акча тазабы, наличка акча тазабы дегенде, ал бизге айткан: таза, ал жерден телефон да чыгат, акча да чыгат, чоң компания дейт да, корейцтер менен иштешебиз дейт. Хорошо, анда тест кылып бир 100 000 доллар ыргытып көрөлү дейбиз да. Биз биринчи көрөлү дейбиз. 100 000 долларды ыргытабыз, 8 сааттан кийин келет, акча келет, акча таза экен. Все хорошо дейбиз, жакшы экен, анда иштейлик дейм. Анда если вдруг акча жок болуп кетсе, эмне кыласың десек, ал жерде корейцтер, чоң компания, сен мага айткан эмнеге ишенбей атасың? Ооба, ишенип атам, если вдруг дедим да мен, если вдруг ар кандай болуп кетет орто жолдон дегенде, жок, ушу корейцтер менен иштешебиз, ал жака эч кандай мигранттар кире албайт, только корейцтер, корейцтер менен иштешет дейт да. То есть ошондо ал биз ага, бизге адрес берчи, кошелек, электронный кошелек адрес берет. Биз ага тестовый 10 доллар ыргытабыз, постоянно түштүбү деп сурайбыз, түштү дейт. Анан биз калган акчаны ыргытабыз да. Ошентип 6 саат, 7 саат акча которулчу: 500 000, 600 000, миллион долларга чейин, кээде 1,5 миллион долларга чейин. Потому что акча эмнеге көп дегенде, бул жерде машина менен иштеген адамдар көп болчу да, машинанын акчасы, суммасы көп да аябай: 20 000, 10 000, 50 000, 70 000 доллар, ушинтип салышат ар бир адам. Ошондо 20, 30, 40, 50 адамга чейин пострадавший бар да. Сиз ошол окуя болгон күндү эстеп айтып берсеңиз, акча кантип жоголуп кетти? Ошол моментте 29, 30у, 31инде бизге айтып атат кечинде Чо Ихён. Майдынбы? Ушундай, майдын ошондо 30у, 31ине карай айтып атат да бизгечи, ушундай акча, өзбек бар экен, орто жол өзбек бар болчу деп айтып атат да. Хожа Акбар деген өзбек, Өзбекстандын улуту экен. Ошол орто жолдо ал акча ташып жүрчү экен, ал өзбек жараны буга алып келип берчү экен акчаны. Анан биз ага чейин эле сурачык да: өзбек, казак же кыргыз эч ким жокпу ортодо? Потому что корейцтер менен алар законду билет деп, биз акчаны тазабы дегенбиз да башында, таза деген. Булар законду билет, бир аз жакшы, анда таза экен деп, ошон үчүн корейцтер менен иштешчик да. Биз бүт эле мигранттар корейцтер менен иштешет. Ошондо 30унда биз акчаны күтөбүз, түнкү саат 1, 12ге чейин күтөбүз. Бунун офисинде, Чо Ихёндун офиси бар болчу, ошол жакта күтөбүз. Бул характерин көргөзүп, акча келет, эмне эле ызы чуу кылып атасыңар деп, ушинтип кетип калат да, башка адам болуп калат да. Эми акчанын уже сумма аябай көп болуп атат. Канча сумма? Миллиондон ашык, ошондой сумма менен иштедик да постоянночу, 2 айдан беричи. Анан адам өзгөрөт экен, өзгөрүп, ошентип характерин көргөзүп кетип калды да, биздин жаныбызда туруп элечи. Анан ошол күнү түндө эле айтып атат, ушундай акча жоголуп кетти, өзбек жараны бар болчу деп, ошону айтып атат да. Анан ошентип биз да заявление жаздык. Заявление жазып, прям ошол өзүнүн жашаган прописка менен каякта турса, ошол жака барып заявление жаздык үстүнөн. 2019-жылы келгенбиз бияка. Келип, анан иштеп, стройкада иштеп, анан бизнеске өтүп, ошол бизнесте жүрүп жүрүп, анан ушул даражага жеткенден кийин ушу алданып калып атабыз да. Жакшы иштеп келип атканбыз, жалаң бүт эле молодежь иштеп атканбыз, байкелер бар болчу, дружно эле иштеп атканбыз. Бүт уже 2 ай болуп, уже үчүнчү айга кетип аткан да. Кыргызстанда акча алмаштыруучу жайлар бар. Алардын айрымдары биз силердин акчаңарды чет өлкөгө криптовалюта менен алмаштырып беребиз деп сунуш кылышат. Алардын интернетте сайттары бар, өздөрүнүн кызматтарын ачык эле сунушташат. Бирок бул кызматты көрсөтүш үчүн алар алгач улуттук банктан атайын лицензия алат, андан соң гана алар криптовалюта менен ар кандай операцияларды жүзөгө ашыра алат. Мисалы, кыргызстандык ишкерлер Кореяга акча которгондо алар кандай кылган? Алар накталай акчаларын алышкан дагы, ошол акча алмаштыруучу жайларга алып барган. Ал эми ошол акча алмаштыруучу жайлар болсо бул акчаны криптовалютага которуп, андан соң Кореяга которушкан. А Кореядагы Чо Ин Хён аттуу жаран, мына ушунун дагы акча алмаштыруучу жайы болгон. Бул криптовалютаны алган дагы, анын ордуна кыргыз жарандарына накталай акча берип турган. Анан бул Чо Ин Хёндун көрсөткөн кызматында шек жараткан бир нерсе бар: ал кыргыз жарандарына ыңгайлуу курсту дагы сунуштаган да. Ал эми бул накталай акчаларды чыгаргандан кийин Өзбекстандын жараны Кожо Акбар Аминадаев курьердик кызматты аткарып, ошол эле акчаларды ишкерлерге жеткирип турган экен. Мына, 30-31-майда жөнөтүлгөн акчалар ортодо жок болуп атат. Корея жаранына 1 миллион доллардан ашуун акчаны алдаткан Алымбек уулу Кубанга Кыргызстандан досу Бексултан жардам берип жүрөт. Сиз бул жакта кандай иштерди аткарып атасыз, кайсы мамлекеттик органдарга бардыңыз? Саламатсыздарбы! Мен баардык эле органдарга барып кайрылып атам: ГКНБга, МВДга, ГУВДга. Тааныштар аркылуу ооз эки айттырып, эмне кылабыз, багыт бергиле деп. Бул жактан Кубанын жумуштарын мен көбүнчөсү мен кылчумун: машиналарды салат, телефондорду салат, тосуп алам, салып жиберем, акчаларын берет, алар салып жиберем, ушундай сыяктуу жумуштарды. Анан баардыгын эле кайрылып, баардыгын эле айтып, эмне кылабыз, мигранттардын укугу кандай болот, кимге кайрылабыз, кимден жардам алабыз, кимден жардам сурайбыз деген эле суроону коюп атам мен деле. Ошол 1 миллион доллардан ашык акча канча адамдын акчасы? Ал жерде бир 50дөй, 60тай адамдын акчасы бар да. Ал мен да так билбейм азыр. Тиги Кореядан болсо жашыруун болот экен, ал жакта бүт иликтеп бүткөндөн кийин гана ачыкка чыгат экен да. Анан биздин ошо талап ошол мигранттардын ошол жактагы коопсуздугун, арызын деги эле ошол кантип каралат, кандай болот, бул иштин аягы кантип бүтөт деген эле мындай бир кооптонуп атабыз да. Мигранттардын укугу кантип корголот, кантип каралат деп, ал жактан өзүбүздүн эле кыргыз жарандар, балдар иштеген, жанагы перекупщиктер, машина менен иштеген, телефон менен телефон салып иштеген балдар видео кайрылуу жасашкан. Ал видеодо бүт биздин өзүбүздүн ажабызго, Садыр Нуркожоевичке, УКМКнын башчысына Камчыбек Кыдыршаевичке, ошо Тышкы иштер министрлигине Кулубаев деген ошо биздин министрге дагы кайрылып жазышып, айтып, кандай каралат, ушуну жардам берип коюңуздарчы деп, айла жоктон чыгышкан да. Бир мындай жакшы бир банк аркылуу эле которуп эме кылса болбойбу десең, эми элдин баары эле ушундай через тезер, криптовалюта аркылуу эле которушат экен да. Анан менде бул боюнча эч кандай маалымат жок. Мен өзүм деле тезерди мындай жакшы түшүнбөйм, ачык айтканда. Обменкага эле алып барып берип койчумун, анан обменкадан ошо лицензиясы барлар которуп. Ошо лицензиясы барлар деле, жоктор деле которушат экен. Анан мен мунун кандай жол экенин билбейм да. Бирок мен дайыма айтчумун да, лицензия жолу ушу лицензиясы бар балдар менен кайрылып сүйлөшүп, ошолорго айтып, анан акчаны алсаң, сага жакшыраак болот деп эле ошо Кубага деле ошентип айтчумун. Балага деле кыйын болуп атат да эми, Кубага делечи. Ал бул жерде 1 миллион сом эмес, 1 миллион доллардан ашык акча болуп атат да. Анан ал жерде анча мынча бизнесмендер бар экен, бир аз текебер болгон бизнесмендер бар экен. Анан мынтип коем, тигинтип коем деген адамдар да чыгат орто жолдон, билесиздер. Анан ошон үчүн ушул нерсеге биз барып атабыз. Ушул акчалар коюлуп чыгып, тиги Хожак барбы же Чоихону коюп береби, иши кылып коюп берсин деп ошондой талапты коюп атабыз. Корея жараны өзү тааныбайт, акчаларды которуп алганын өзү тааныбайт. Ооба, тааныбайт. Ал Чоихон барып, допроско барып айтып атыптыр: «Ооба, мен бүт баарын мойнума алам, ушинтип айткам, жазышкам, Кубага айткам, Куба менен көп көп жылдан бери эле тааныйм бул баланы, иштешип келем», — деп айтып неме кылып атыптыр. Эми тиги тергөөчү айтыптыр: «Азыр могу иликтенгенден кийин очный ставка кылабыз», — деп айтыптыр Куба менен. Анан кудай буюрса, ошо очный ставкадан кийин да билинет да, көп нерсе ачыкка чыгат, кандай, эмне болот экен. Өзбекстандын жараны Хожакбар Аминадаев өзү Наманган облусунан болот. Аны социалдык тармактардан издеп көрдүк. Фейсбук, Инстаграм жана Тиктокто аккаунт ачкан экен, бирок анда бир эки сүрөтүнөн башка маалымат деле жок болуп чыкты. Хожакбар Сеул улуттук университетинде билим алып, андан кийин Инчхон шаарында иштеп жаткан. Акча жоголгон күндөн тарта Аминдадаев дагы дайынсыз болууда. Биз анын атасына байланышып, уулуна байланыштуу жана жоголгон акча боюнча суроолорду бердик. Бокужон Аминдадаев менен кесиптешим Хамидулла Узаков маектешти. Qirg'izistonlik bolalar Cho Inxo degan bir ayol bilan ishlagan. Cho Inxo Hojakbarni kuryer qilib ishlatgan ekanda. Cho Inxo hozir pulni Hojakbar olib ketgan deganlar, ayb Hojakbarga qo'yilyapti ekanda. Shuni biz aniqlab olaylik deb sizga telefon qilayotganmiz. Yo'q, mani ham shu o'zi umuman o'sha ketgancha topilmayapti. U nima dedingiz ismini? Cho Inxo. Yo, birinchi marta eshitdim. Man umuman hech kimni ham tanigan emasman. Endi man u masalalarda hech nimani tushunmasdim. Hozirgacha ham aniq bir masala yo'qda. Hojakbar nima ishda ishlardi o'zi asli Koreyada? U telefon bilan shug'ullangan xolos o'zi. Telefon olib sotardimi? Ya'ni telefon bu yoqqa, O'zbekistonga Ha, yuborardimi? telefon olib sotadi. Qancha vaqtdan beri ishlardi? Ya, o'zi shu bir yilchadan beri telefon sotardi xolos. Unaqa hech qanaqa mashina poshnalarga aralashganini bilmayman. Yo'qolib qolish holati qanday bo'ldi? Siz qanday bilib qoldingiz yo'qolib qolganini? Ya, o'zi shundoq hamma istashni boshladi, ketdi, shu bilan yo'q. Mana shuncha o'zi 3 oy bo'lyapti. Siz 3 oydan beri bir o'zingiz bir istab netib ko'rdingizmi? Ya'ni bir balki Koreya elchixonasiga. Istadim, hamma bizda o'zimizni militsiyalarga, boshqalarga, tashqi ishlar vazirligiga arizalarni berdi u. Hech qanday javob yo'qmi hozir? Yo, endi qidiryapmiz degan javob bo'lyapti. Endi topsa, u Koreyan politsiyasi O'zbekiston militsiyasiga informatsiya bermas ekan. Oxirgi marta qachon gaplashuvdinglar Hojakbar bilan? 28-maydami, o'sha yo'qolishdan bir ikki kun avval gaplashuvdim xolos. Хожакбардын атасы уулун бир гана кыргыз жарандары эмес, өзбек жарандары дагы издеп жатканын тастыктады. Буга чейин Кубан Алымбек уулу дагы Хожакбарды Кореяда өзбек ишкерлери да издеп жатканын бизге айтып берген эле. Ал эми Кыргызстандын Кореядагы элчилиги криптовалюталарды колдонуу менен каржылык операцияларга байланыштуу алдамчылык фактысы боюнча иш алардын көзөмөлүндө экенин билдирди. 2024-жылдын июль айынан тарта Корея Республикасында криптовалютага байланыштуу каржылык кылмыштар үчүн өмүр бою эркинен ажыратуу мыйзамы күчүнө кирген. Ушуга байланыштуу элчилик кыргыз жарандарына криптовалюталар менен кандайдыр бир операцияларды жүргүзүүдө этият болууга чакырат. Кыргызстандык ишкерлердин жалгыз үмүтү азыр Корея полициясы менен Кыргызстандын Кореядагы элчилиги болуп жатат. Биз криптовалюта менен байланышкан бул афера боюнча сиздерге дагы да болсо маалымат берип турабыз. Тергөөнүн алгачкы жыйынтыктары сентябрдын башында чыгат деп күтүлүүдө. Сиз Медиа Хабты көрдүңүз. Бул берүүнү мен, Эльвира Султанмурат кызы, даярдадым. Бул видеону бөлүшүп, жакындарыңызга дагы жөнөтүңүз. Криптовалюта менен иш алып барууда алар дагы ушундай дагы тобокелчиликтер бар экенин эске ала жүрсүн.